Чыгарган жылы канча болуп калат мунуку? 95пи? 95 экен, туугандар. Объем 2 экен, моно экен. Расход жактары 9-10 экен, туугандар, көрсөңүздөр болот. Дополнительная информация пакет дейт. Баасын канча койдуңуз? 500. 500 миңге дагы түшүп бересиз, кичине түшүп берем дейт, туугандар, көрсөңүздөр болот. Телефон номери жазылган, туугандар. Көрүңүздөр. Так, дискасы өтө жакшы экен, туугандар. Зимний диска эме салып коюптур баллондо. Так, салон жакка келсек, электроподъемниктер, механика, туугандар. Так, машинаны көрүңүздөр, туугандар, бир баа бере кетесиздер. Көрсөңүздөр болот. А6. В принципе, машина жакшы экен, туугандар, чирик жерлери жок эч кандай. Жактыргандай болсо, көрүңүздөр, туугандар. Алдыңыздар сире түстөгү Мерс 220, туугандар, 08 регион, туугандар. Так, чыгарган жылы 2003 экен, баасы 460 000 сом. Байланыш нөмүрү көрсөтүлгөн, туугандар, көрсөңүздөр болот. Автомат, туугандар. Машина жакшы, туугандар. Дискасы сонун, өтө керемет. Так, салон, зимняя резина дейт, туугандар. Электропакет, мультируль, эмеси бар экен, монитор бар, чехолдор салынган полный. Неме бар экен, а люк бар экен, а люк бар экен, туугандар. Автомат, туугандар. Машина состояниясы жакшы, туугандар. Бир лайктан басып коюңуздар, туугандар, ушул Мерске. Өтө сонун. Так, эки выхлоп экен, задний камера бар экен, а задний камера бар, туугандар. Эч кандай сурулган жерлери жок, туугандар. Жаккан болсо, чалыңыздар, аз болсо, улантабыз. Алдыңызда Toyota RAV4 экен, туугандар. Ушундай болгон түстө экен. Чыгарган жылы 2001 экен, туугандар. Объему 2 экен, бензин экен. Расход жактары 8-10 экен, туугандар. Баасы 700 000 сом. Байланыш көрсөтүлгөн, туугандар, көрсөңүздөр болот. Торг есть дейт. Так, дискасын көрүңүздөр, өтө сонун. Ассалам алейкум. Так, электроподъемниктер, көрүңүздөр, өтө жакшы. Дагы кичине түшүп бересиз? Biraz iyi. Бир аз түшүп берет экен, туугандар. Кошумча баллону бар экен, туугандар. АВД дейт, АВД. Жактырган болсо, чалыңыздар, туугандар. Так, бул жерде Nissan экен, туугандар. Nissan При. Так, пробег оригинал экен, чыгарган жылы 2005, 1.8 объем экен, туугандар. Расход жактары 7-8 экен. Баасы 390 000 сом. Байланыш нөмүрү көрсөтүлгөн, туугандар, көрсөңүздөр болот. Так, машина жакшы. Дискасын көрүңүздөр. Өтө таза. Ассалам алейкум. Так, электроподъемниктер. Көрүңүздөр, туугандар. Машина жакшы экен, э? Так, бул ачып коесузбу? Йо, полтери, чехолдор салынган, туугандар. Машина жакшы. Багаж ачылды, а? Багаж бар. Так, багажга келсек, нормально. Запаска бар. Запаска бар экен, э? Так, запаска бар экен, туугандар. Универсал экен, туугандар. Универсалны эми биринчи жолу көрүп атам мен. Так, бул жерде Mazda экен, Mazda. Так, Mazda Primas экен. Чыгарган жылы 99 экен, механика экен, туугандар. Объему 1.8, 430 000 сом сурап атыптыр байкебиз. Так, телефон номерин көрсөтүп, туугандар, көрсөңүздөр болот. Состояниясы жакшы экен, туугандар. Мындай карагандачы. Салон тараптары утаной экен. Так. Аркы тарапта да өтө жакшы, туугандар. Сиздер бир каналга лайктан басып коюңуздар. Азыр болсо көбүрөөк тартканга аракет кылабыз. Бул жерде, туугандар, эки бир легенда бар экен, туугандар. 124-төрдөн тартайын сиздерге. Так, Мерс, чыгарган жылы 91 экен, туугандар, объему 2,6 экен, автомат, туугандар, электропакет, кондиционер, баардыгы бар экен, туугандар. Баасы 5600 доллар сурап атыптыр, туугандар. Бир мамиле көрсөтүлгөн, көрсөңүздөр болот. Дискасы да таза, туугандар. Зимний салып коюптур, зимний резинадан. Салону жакшы экен, туугандар. Сизге азыр толук көрсөтө албай атам кулданык экендигин. Машина таза. Объемы 3,2, легенда дейт. Дополнительная информация: япончка экен, туугандар. Баасы 12 500 доллар. Байланыш номер көрсөтүп, көрсөңүздөр болот, туугандар. Так, өтө жакшы сырт келбети. Комплектация Авангард экен, туугандар. Салон тараптары култандык. Так, Янасей Ванесса деп коебу, кандай деп коет, полный АМГнын немесинде, наклейкаларында. Жаккан болсо, туугандар, чалыңыздар. Азыр болсо улантабыз. Алдыңыздар средний түстө Honda Stream деген, туугандар, 08 регион. Так, чыгарган жылы 2002, объем 2 экен, 2 куб дейт. Автомат, туугандар, бул дагы. Дополнительная информация: 8 лет экен, один хозяин дейт. Баасы 5900 доллар. Байланыш номер көрсөтүлгөн, көрсөңүздөр болот. 520 коюптур, 520, торг есть дейт. Машинанын состояниясы жакшы, туугандар. Так, кичине урган жерлери бар экен, чийилген жерлери, то есть машина култануу экен. Вот, туугандар, жактыргандар болсо, көрүңүздөр, туугандар. Так, улантабыз. Алдыңыздар аппак болгон Hyundai Sonata экен, туугандар. Так, пробеги 297 500 экен жүрүптүр. Чыгарган жылы 2015 экен, туугандар. Объем 2, корейский экен, не такси экен, туугандар. Короче, баасы 870 сом. Байланыш номер көрсөтүлгөн, туугандар, көрсөңүздөр болот. Мына, туугандар. Так, дискасы өтө жакшы. Салон, бисмилля, электропакет, мультируль, экран бар экен, туугандар, сенсорный. Салон жакшы, Эвополит деген, туугандар. Азыр. Так, мына көрүңүздөр, аромат жыттанат экен, туугандар. Так, Соната эч кандай такси болгон эмес экен, ээсинин айтымы боюнча. Жаккан болсо, бир лайктан баса кетиңиздер. Азыр болсо улантабыз. Алдыңыздар Сребсде 210, туугандар, 5-ке 5-тин неме обвестеринде, туугандар. Дискасын көрүңүздөр бир. Так, машина боюнча маалымат бере кетсек. Так, Mercedes Benz. Так, туугандар, алдыңыздар аппак болгон К5, 08 регион экен, туугандар. Так, чыгарган жылы 2017, объем 2 экен, 2 газ экен, туугандар, автомат. Расход жактары 8-10 экен, туугандар. Очень хорошее состояние дейт, срочно дейт. 870 миң сомго коюптур баасын. Телефон номер көрсөтүлгөн, туугандар, көрсөңүздөр болот. Мына, туугандар, дискасы да өтө жакшы, сырт келбети. Так, ачып коесузбу? Так, бисмилля. Бул да электропакет, мультируль. Состояниясы жакшы, кожалары жыртылган эмес эч кандай. Мына, туугандар, химчистка деген нерсенин эч кандай кереги жок, туугандар. Бир баа бере кетесиздер. Так, состояниясы өтө жакшы, туугандар. Жактыргандар болсо, бир лайктан басыңыздар. Азыр болсо улантабыз. Бул жерде дагы бир легенда, туугандар, 01 регион, 124, Мерс 124. Чыгарган жылы 95, туугандар, 3,2 объем экен, газ экен, газ, бензин дейт. Мотор это ходовой дейт. Так, баасы 480 000 сом. Байланыш номер туугандар, сөздөр болот. 480 000 сом. Дискасын көрүңүздөр, өтө чоң. Так, салон тараптары култан экен. Ачылды уже, э? Так, бисмилля деп ачайлычы. Так, мына өздөгүндөй кожалары бүтүн, автомат, туугандар, автомат. 95-жылкы Мерс, көрүңүздөр. Опа, ушунча алыш керек да Мерсти. Мына, туугандар, химчистканы кандай, эч кандай кереги жок, туугандар, таптаза Мерс. Выхлопты көрүңүздөр. Жактырган болсо чалыңыздар, туугандар, болсо улантабыз. Так, бул жерде арзан бир, туугандар, 124, то есть пробеги оригинал экен, туугандар. Чыгарган жылы 93 экен, объему 2,2 экен, расход жактары 8-10 экен, туугандар. Байланыш номери көрсөтүлгөн, туугандар, сөздөр болот. Баасы 380 000 сом. Мына, көрүңүздөрчү, туугандар, бирчи бир байкаңыздар, моноблок дискада, салон тараптары култан экен, туугандар. Так, машина жакшы, туугандар, сырт келбети өтө жакшы, чириктери жок. Так, бир байкаңыздар, бул жер ак түстөгү бир спортивный 211 экен, туугандар. Так, чыгарган жылы 2003 экен, туугандар. Пробеги 205 000, оригинал дейт, туугандар. Объему 5 экен, туугандар. АКБ автомат, хорошее состояние, без вложений дейт, туугандар. Баасы 12 500 доллар. Байланыш номери көрсөтүлгөн, болот. Мына, туугандар, дискасы 5 жылдыз, V8 компрессор. Так, салон култан экен, туугандар. Сзади камерасы бар экен, туугандар. Выхлоптар төртөө, 5 объемда айгырда. Так, туугандар, алдыңызда капкара болгон Камри 40 экен, туугандар. Так, чыгарган жылы 2007, туугандар, автомат, объем 2,4, туугандар. Баасы 780 000 сом. Байланыш номери көрсөтүлгөн, туугандар, көрсөңүздөр болот. Машина жакшы, туугандар, эч кандай урулган жерлери жок. Диска тараптары да өтө жакшы. Так, салон тараптары култан экен, туугандар, көрсөңүздөр болот. Ушундай болгон, эч кандай урулган жери жок, туугандар, состояниясы жакшы. Жаккан болсо бир лайктан баса кетиңиздер, азыр болсо улантабыз.